Biz единый налогқа өткөріп атат, единый налог мен патент бойынша 6% жақсы болады эле. Единый налог болгондо көп болуп атат. Ошол боюнча да карап берип койсоңуздар жакшы болот. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушул жерде чогулган жеке ишкерлердин баары сизге келип чогулуп атабыз. Көчөдө Бишкекке барганбыз митингге, мирний митингге. Сизден суранарыбыз. Бизге патент менен калтырып бериңиздин сураны ошого барып атабыз. Ушуну менен 4 жолу барып келдик Бишкекке. Элдер кыйналып кетти, штрафтар көбөйүп кетти. Төлөй албай ыйнап жаткан элдер андан көп. Үнүбүздү сизге жеткире албай атабыз. Биздин үнүбүздү угуп, мораторий жарыялап бериңиз. 5 жылга чейин эл даяр эмес болуп атат. КГМди колдонгонго. Бухгалтерларды жалдашыбыз керек экен, КГМди колдонуш үчүн. Ошону дагы элдер түшүнбөй жатат. Ошон үчүн улам Бишкекке барып атабыз сиздин жолго. Эч кандай бухгалтер жалдабайсыз. Сиз өзүңүз телефондон төлөсөңүз да болот, ККМдан төлөсөңүз да болот. Сизге бухгалтердин кереги жок. Канчага сатып атасыз? Пенсионерлер түшүнбөй атат. Садыр Нуркожоевич. Эми ал шылтоо баглар андай шылтоо. Биз төлөп эле келгенбиз, төлөйбүз. Siz menen жеке менен Азыр эми айтып берейин. Эми мындай. ККМ боюнча мен пандемия күнү чогултамын кабинетиме. Сүйлөшөбүз, чечебиз. Бирок эскерде болсун, ККМ болбой сайын биз салыктардын бардыгын толук ала албай атабыз. ККМ болбой сайын. Контрабанда менен алып келип туруп, базарларга чачыратып таратып кетип калып атат дагы, анан патентке списать этип иштеп атат. Миллиарддаган налог бизге бюджетке түшпөй калып атат. Анан келип кыйкырасыңар, мектеп салып бер дейсиңер, жол куруп бер дейсиңер, садик салып бер дейсиңер, светти кымбаттатпа дейсиңер. Мен анын баарын асмандан албайм да. Асмандан түшпөйт. Баарын контролго алышыбыз керек. Акыры барып бир 21-чи кылымдын жашоосуна өтүшүбүз керекпи? Өтүшүбүз керек. Угуп туруңар, токтогула, миш айтып келгиле. Казакстан, Өзбекстан, Россия бизден 15-20 жыл мурун эле өтүп кеткен ошол системага. Биз дагы деле патент деп өзүбүздүн бутубузду өзүбүз түшөп алып келатабыз. Анан бул ККМдин бир жакшы жери 8 миллион сомго чейин оборот болгон жөнөкөй жарандар ушул жерде турган. Бир тыйын төлөбөйсүңөр. Ошону жакшы билип алгыла. Эч кандай бухгалтердин кереги жок силерге. Жөн гана саткан товарыңарга чек жазып бергиле. Анан силерге ким оттон берип кетип атат, ошондон счет фактура талап кылгыла. Болду бүттү. Алар эми мынакей орто байлардан эң жогорку олигархтарга чейин жеткен 30 жылдан бери. Мына ошолор оптом сатат силерге алып келип. Бир тыйын налог төлөбөйт, а силер налог төлөп атасыңар, патентке акча төлөп атасыңар. Айтыңыз. Биз урматтуу Нарын шаарынын тургундары, мен бияка рабочий сапарым менен келдим, иш сапарым менен. Аэропортту жаңылап атабыз. Жаңы аэровокзал салып, трассасын жаңылатып, самолетторду учурабыз, ички аба каттамдарды жандантабыз. Кудай буйрса, эмдиги жылы, мына 24-жылы жайдан баштап күзгө чейин самолетторду учурабыз. Илгерки СССР мезгилинде кылып. Бүт акча бөлүнүп берип, азыр иштер жүрүп атат. Могу Нарын шаарынын ичин толук асфальт кылып бүтөбүз күзгө чейин. Ошолгон келдик. Күн жылыгандан баштап асфальттоо иштери башталат. Урматтуу калайык, турак жай боюнча мына азыр президентибиз чечим кабыл алып, тапшырмаларды берди. Эртес чөлкөмүндө ипотекага 9 кабаттуу үйлөр түшөт. 9 кабаттуу 20-25 жылга. Бунун бардыгы азыр чечим кабыл алынды. Жакшы иштер болду. Жолдорду өзү көрдү. Балчак лайларды дагы бардыгын көрдү. Ушунун бардыгын асфальттап кылып берем деди мына быйыл. Эме боюнчачы? Штрафтар боюнчачы? Ошону карап берип коесузбу деп. Штраф айтылды жаңы. Көп болуп кетип атат да алчы. Бул сиздин штрафтарды азайтыңыз, анан мен жол эрежесин бузуп айдашым керек, анан аз штраф төлөшүм керек деген бул уят. Же болбосо мас болуп алып айдашым керек, анан мен аз төлөшүм керек деген. Жалаң жол эрежесинде мына азыр уш жерде канча киши кайрылса, бир 20 киши кайрылса, ошонун жок дегенде бир 10-у мен инвалидмин деп кайрылып атат. Мына деп, инвалидмин, мынчанчы группа, тигинченчи группа деп. Ошолордун бардыгы автокатастрофадан болуп атат көпчүлүгү. Анан эми штрафтарды көбөйтүп коюштун негизгиси бузулбасын деп атабыз. Канча деген миңдеген кишилер өлүп кетип атат бир жылда эле. Керек болсо согушта ошончо адам өлбөйт да.